Кутман таңыздар менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз силер менен биринчи көнүгүүнү баштайлы. Биринчи көнүгүүндү гантелдер менен баштайын. Колумда 2 килограммдык гантелдер. Силер болсо, өзүңүзгө ылайыктуу жүк алып алсаңыз болот. Бөт өлкө, например. И ошо менен эле бутуңарды ийниңердин линиясына коюп, акырындап, белиңизди көп ийбей, ичиңизди кысып, прессти кармап, акырындап сол жака алдыйлап түшү. Дагы эле ошону умтулбай, бул ылдыйкы жамбаш булчуңдар менен кыймылдабай, акырындап солго, анан оңго. Солго, оңго. Ошентип ар бир жака 40 жолу көнүгүү жасайбыз. Дем алууну алдыйлаганда чыгарып, дем алганыбыз сөйдө жакта болот. Бул деген аябай белибизге, белибизди чикерте турган прессти кармаганга аябай жакшы таасир этет. Экинчи көнүгүүдө гантелдерибизди ылдый коюп, өзүбүздүн булчуңдарыбызды чыңалдыргандан кийин, бел булчуңдарын, ич булчуңдарын чыңалдыргандан кийин, аларды реабилитация кылып, чоюуга даярданабыз. Дагы эле ылдый жагыбыз иштебейт, денебиз, толку боюбуздун үстү жагы менен эле кыймылдайбыз. Сол колубуз белибиз жакта болуп, оң колубуз менен өйдө көтөрүлүп, акырындап сол жака умтулабыз. Колубуз менен чоюлуп, акырындап колубуз менен, оң колубуз менен бүт оң жактагы толку боюбуздагы булчуңдарыбызды чоюуга аракеттенебиз. Акырындап аны түшүрүп, дагы эле ошондой кыймылды сол жактан баштайбыз. Сол жагыбыз менен кабыргалардын араларына чейин ачыла турган кичине кыймыл жасап, артка кара эмес, именно артка кара эмес, чет жака карай умтулабыз. Ар кайсы жака бир 5 мал, 5'ten баштап, андан кийин 10-15 жолу жасасак өзүбүзгө аябай жакшы болот. Бел булчуңдарына, ички боюбузга жана ашказандын иштесине аябай жакшы таасир этет. Эми үчүнчү көнүгүүнү гамактын жардамы менен мен жазайм. Силер болсо үйдөгү кадимкидей эле терезенин подоконнигине же үйүңүздүн дубалына колуңузду коюп, акырындап кыймылдасаңыз болот. Бул көнүгүү аябай белге пайдалуу. Белди чоюп, акырындап өйдө көтөрүлөбүз. Кайрадан чоюбуз, башыбыз менен алды жака умтулуп, жамбаш булчуңдар менен арт жака умтулабыз. Кайра эле көтөрүлөбүз. Мунун эле динамикасы менен кылсак, бул калыпта кичине кыймылдабай дем алып, дем чыгарганда акырындап умурткалар менен бир бирден акырындап өйдө жакты карай умтулабыз. Ылдый жака карай төшүбүз менен тартылып, өйдө жака ар бир умуртка менен чоюлуп, далыбыз менен умтулабыз. Дагы ылдый жака дем алып, дем чыгарганда өйдө жака жакшылап умтулабыз. Эгер бутуңардын булчуңдары өзүнө жардам бербей, сизге кичине кармап жатса, тизеңизди кичине бүгүп, ошол эле көнүгүүнү жасасаңыз болот. Белиңизге аябай жакшы таасир этип жардам берет. Саламатта калыңыздар.